Эфир башталып калган турбайбы. Саламат достор, эфирде Инста жашоо. Кайрадан эле сиздер менен Дарикат Уранова кызыңар. Мен бүгүн өзгөчө болуп келдим. Анын себебин чогу көрөбүз. Көз албай карап туруңуздар. Азыркы учурда кыздарыбыз да мындай мейкап колбаса керек. Мына ушундай айымдардан да сулуу мырзаларыбыз бар экен. Каш десең каш, чач десең чач. Бир гана кирпик эле жабыштыра элек экен. Азыр мындай келбетке ээ болуу мода болуп жатабы же кесибине байланыштуу биле албадым. Бул саркеш жигиттин аты Тимур. 19 жашта ал визажистик кесипти аркалайт. Жаш болсо да менден да сулуу экен достор, чынбы? Кээ бир кыздар мырзаларча кийинип калса кызык. Айрым жигиттер күндөн күнгө татынакай болууну самашат экен. Тимурдун каштары жактыбы? Бул албетте тамаша. Кыздардын жүзүн боёп, аларды дагы да ажарлуу кылган жигитке ийгилик гана каалап кетмекчимин. Нурзат Токтосунованын жолдошу Максат Надырбеков шаарда той алып барып бизнес кылса, айылга барып да ал жөн отурбай акча таап турайын деп чечиптир. КСУ 2017 Формула 1 сынагындабыз. Азыр биз сиздерди көнчүктөр менен тааныштырабыз. Саламатсызбы? Машинасынын аталышын айтып коюңузчу. Жамбо Чананжинби. Саламатсызбы? Сиздин машинасынын аталышы? Сандибез. Анда даярбызбы? Кеттик. Анан да айыл да жөн жүрбөй, музоонун мойнунан кармап алып, кой десем болбой кирпигин тартып, айылда өзгөчө салон ачканы жатыптыр. Болгондо да кирпик өстүрүүчү адисин кошо жанына алып алыптыр. Элестетиңиз. Айылдагылардын баары мына ушинтип узун кирпиктүү болуп кетсе, анда торпоктор тарынып уялып калбайбы? Ичке суда жаңы салон. Наращивание ресниц. Мастер. Ал эми биздин мега жылдызыбыз Нурлан Насип Кореяда концерт коюп жүргөнүн Инстаграмдан көрүп кабардар болдук эле. Эң эле кызыгы ырчы мырза калың элдин ичинде ырдап жатып, колундагы микрофонун жулуруп жиберди. Болгондо да тып пыйган кичинекей наристеге. Ал анын каршы болгонуна карабай эле микрофонду жулуп алып, ары көздөй өзүнүн тилинде ырдап жөнөдү. Бул бөбөк келечектеги экинчи Нурлан Насип болот өңдөнөт. Karaşlar da ne? Ya sen burada olan da sen de ben buradayım ha? Kova, ne? Ben beşikteki balan, dek balan dikkat et. Gelecekte bul cihetlerden, kırgızların. Бүгүнкү инста жашоочуларынын жаңылыктары мына ушулар болду. Көрүшкөнчө, аман туруңуздар.